Усул эрежеге салганда аалымдардын жообу бир чыгыш керек дедиңиз го дейт. Мен сабагым уккан адам бул. Усул эрежеге салганда аалымдардын жообу бир чыгыш керек дедиңиз го. Анда эмнеге түрктөр асыр, куптан намаздарын алдыңкы төрт сүннөтүн калтырбай окушат? Сиздин сурооңуз менен кийинки алып келген аргументиңиз бири бирине туура келбей атат. Мен айтканым, эгерде ханафи мазхабты адамдар терең билген болсо, баардыгыбыз бир китептерден, муътамад китептерден сүйлөй турган болсок, жоопторубуз 90% жанынан көбүрөөк туура келиши керек. Себеби бир жерден айтылынат да. Бир маселе айтылынат. Демек, анча мынча гана кичине жеткирүүдө, түшүнүүдө бир кичине проблема болуп эле калбаса, 90% туура келиши керек. Эми сиздин маселеңизге келсек, анда эмнеге асыр, куптандын астына төрт рекетти түрктөр калтырбай окуйт дейт. Калтырбай окуш керек, мүмкүнчүлүгүңүз болсо. Себеби асырдын астындагы төрт рекет мустахаб. Куптандын астындагы төрт рекет сүннөт дагы мустахаб. Пайгамбарыбыз окуган, кээде калтырган. Алар калтырбай окуп атабы, ошого сообун алып атат. Бирок аны эч ким бекемделген сүннөт деп тааныбайт. Мустахаб. Эгерде окусаңыз, альхамдулилля, соопко ээ болосуз. Окубасаңыз, сооптон куру каласыз. Ушул эле маселе. Ал эми түрктөр көбүнчө сүннөткө бекем болот дагы, мустахабтарды дагы калтырбайт. Биз деле ошондой болушубуз керек. Асырдын астындагы төрт рекет сүннөт же болбосо куптандан кийинки алдындагы төрт рекет мустахаб намаздар. Эгерде асырдын астындагы төрт рекет сүннөттү окууну каалаган адам эмне кылыш керек? Анда аттахият, экинчи рекетте аттахияттан кийин салаватты окуп, анан үчкө турушу керек. Бизде ушундай эреже бар. Бизде үч гана төрт рекеттик намаз сүннөт, экинчи рекеттен кийин аттахияны окуп гана үчкө турулат. Калган төрт рекеттик сүннөттөрдүн баардыгында эгер бир салам менен төрт рекет окуган болсо, анда экинчи рекет аттахияттан кийин сөзсүз салават окулушу керек. Сөзсүз дегенибиз эми сүннөт. Биринчиси, жуманын алдындагы төрт рекет сүннөттү окугандан кийин аттахияттын окуп эле үчкө туруп кетсеңиз болот. Бешинин астындагы сүннөт да ошондой, жуманан кийинки төрт намаз экен. Жумадан кийинки үчөө туура эле. Жумадан кийинки төрт рекет, пешинин астындагы төрт рекет, жуманын астындагы төрт рекет. Ушул төрт рекет, үч нафилде гана экинчи рекеттен кийин аттахиятын окуп, анан салаватты окуп үчкө турат. Аттахиятын окуп эле салаватка үчкө турат, салаватты окубастан. Калган кайсы төрт рекеттик намаздар болсун, эки рекеттен аттахияттен салават окуш керек. Демек, асырдын астындагы төрт рекет мустахаб намазда жана куптандын астындагы төрт рекет мустахабта сөзсүз түрдө аттахияттан кийин сүннөттү, салаватты окуш керек.